Эй, малканага ушул жактан кетеби? А, рахмат. Ойноп жүрүңөрбү? Ойноп эле уй багып атып. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу ат сүйүүчү саяпкерлер, балбандар, акелер, үкөлөр, достор. Жараткан Аллах Таала насип этип, 2025-жылдын 10-августу, Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Айрытам айылынын Комсомол айылында турабыз, достор. Ушул экран алдындагы көк ат сатууга чыгып атат, достор. Бул аттын маалыматын сиздерге алып берейин. Жумуп балбан, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Үй бүлө, бала чака тынчпы? Жакшы. Жакшы. Бул гүлүктү каяктан алып келдиң? Бул гүлүктү ушу Жалал Абадтан бир ишеничтүү акелерден алып келдик да. Улагы Тамай. Аттын жашы Жашын айтсаң. Эки азый. Улагы азыр ушул моментте чабылып жүргөн да атчы. Кудай кааласа, азыр чабып көрүп алса болот да. Эртең чабылып атат, кудай кааласа. Эртең бул ошо Жалал Абаддагы жайкы улактарда чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн. Эртеңки могу Аксы, Ала Бука, Чаткал үч район биригип кылып аткан улакта чабылат. Кудай кааласа, чабылат ошол улак. Көрөм, алам дегендер сыназа болот. Сыназа болот, чабып көрүп кийин сүйлөшсөк болот, кудай кааласа. Жашы эки аз, э? Эки аз. Бою канча чыгат? 1.65 плюс да, каза карабай. Машалла. 1.65 плюс, а? Бийик экен. Мына сорлары да жакшына экен. Жакшы палбандар чабып жүргөн деп берди да буну бир акеле. Жакшы. Жеп ичиши кандай? Жеп ичиши, ден соолугу жакшы. Өзүм карап атам. Кудай кааласа, чабып көрүп кийин алса деле боло берет. Жакшы, жакшы. Азыр береке келсинчи. Палбан, ушул жерге токтотуп турайын. Кабак башын, төштөрүн, туяктарын көрсөтөйүнчү. Окей. Мүнөзү кандай экен, Жуму, мүнөзү? Жоош, өтө жоош, колго жоош. Жоошпу? Туяктары мынакей, достор. Уч каяк экен, машалла. Төштөрү дагы, сорулары. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми кудай кааласа, Жумуп балбан, кимге насип кылган болсо, ошо адам алат. Эртең ошо, эгер азыр видеону кечинде чыгарабыз, кудай буюрса, монтаж кылыпчы. Телефондон байланышып соодалаша турган болсоңор, достор, көрөрмандар, кызыккандар. Эртең ушу 12-август күнү Кашка суу жайлообунда улакта сынап көрүп алса болот, а? Улакка чабылып эле жүргөн. Телефон номерди айт. 500 менен. 0500, 05 06 94 дейм. 05 06 94. Баазын канча коебуз? 11 000 доллар деп атам. Сүйлөшүү жолдору бар да. Келишим бар, а? 11 000 доллар, достор, мына. Таза Карабаев. Үйүргө да жүргөн. Жүргөн деди. Бул эми сага жакында эле келди да. Жакында эле келди, аз эле болду мага. Улагы да үйүрү да тамай, достор. Улакка чабып эле жүргөн экен ушу жайкы улактаргачы. Кимге кызык болсо, экран алдындагы номерлерге байланышка чыгып, Жумуп балбан менен соодалашсаңыздар болот.